Feel right. Girl, you know when you come, make me feel right. All alone, call my phone, make me feel right. Girl, you know when you call, make me feel right. Салам, эй, достор, кандайсыңар? Жакшысыңар? Ден соолугуңар кандай? Мен бир силерге суроом бар эле. Ушу мен 2001 жылкы кыздарга айтайынчы, ушу кыздарга мен. Самара, кандайсың, жакшыбы? Мен сага бир жакшы эле бир кеңешимди айтайын дедим. Айтайын, айтпайын десем да болбой калдым уже чу. Сени менен видео тарткан, азыр мага сен жөнүндө жазып атышат. Дагы видео чыгарыпсың жок жамбашың менен бийлеп. Уялбадыңбы, Самара? Эч нерседен уялбадыңбы? Кечээ күнү эле сени жакшы видеого тарттык го, ыймандуу видеолорго, бул кыз оңолду деп. Кайра бизди уят кылып атасың сен бул жерде. Именно мени уят кылып атасың, түшүндүңбү? Эсиң барда этегиңди жий, этегиңди жый дейт. Бирок, Самара, жанантип бийлеп чыкканда адатыңды токтотуп, кечээ эле Кыргызстанга барып, ата энең алдына барып тарбия алып келгендирсиң. Хотя бы ата энеңдин тилин алсаң. Биз кичинекей блогерлербиз, бирок биздики тарткан нерсебиз өтө күчтүү, туугандар. Ой, ой, ой. На! Анда котур болуп жүрө бер, анда угрь басып бетиңди. That little bitch, you can fuck with me if you wanted to. Эми ушул нерсе эле айтсаң, жаман көрүшөт да. Ошон үчүн сен эл менен биргесиң. Анан какты өзү билип жашайт, анан өзү каалагандай жашайт деп койчум. Калкта балекеттерди айта бербей, таза нерв кылыпчы. Ушундай кыздарды жөн эле жок кылып койсо болот жигиттерчи. Өзүчө көрдүңбү, сразу мындай тарса жактан эки жак алып туруп, мындай эмне жүрөсүң монтип депчи, тур, кийип үйсүң узун деп. Кыз дегенде акылдан адашабыз да биз да, жигиттер. Me up and that right. I get dressed like it's prom night. I feel them in the limelight. They say I'm fool, my eyes. Hell nah, he gon' push it like it's Hell nah, he gon' shoot him Ricky Minaj. Hell nah, gon' give him all the finger. You gotta sit the right, call it Кудай, кудай сактай, өлө эле калгачы, өлө эле. Нерв кыласыңар да адамдычы. Эмне кереги бар ушундайдычы? Тазачы мияктачы, уят. Ушуну окуп, окуп, жайдек ушуну окуп, ата эненин кадырын билип, анан сүйлөшүп.